УКМК 5 октябрда Баткен районунун Каравак айылынан Тажикстандан чыккан 2 миллион 750 миң АКШ доллары өлчөмүндө экономикалык контрабанданы аныктап бөгөт коюшкан. Чек арада буга чейин ири көлөмдөгү аткезчилик факты аныкталбагандыгынан аталган айылдын тургундары мындай ири суммадагы акча менен кармалган жердештеринин артында чоң кызматтагы таасирдүү адамдар болушу да мүмкүн деп шек санашууда. Конвертациясы башка болот пайбы? Бул жакта арзан болуп атканда алып чыгышы мүмкүн. Биринчиден же болбосо товарды оптом башка жактардан өткөрүп, ошолордун акчасын жыйнап алып чыгышы мүмкүн да. Анан дагы кээ бирлери айтып жүрөт, Тажикстандагы политиктер бизге акча жөнөтүп, бизди революция кылышы мүмкүн. Ошондо бир апрелдөндү политический жактарды колдошу мүмкүн деп. Ошондо акча болушу да мүмкүн. Себеби бул билип болбойт да. Бул мисалы бул кечеге чыккан крупный сумма бул чет эле да. Бул бала менин тең түшүм болот эле. Бул балага бул азгырган да бирөө, катта суммага азгырганбы, коркутканбы, мындай кылбаш керек эле бул. Бул жакшы бала эле бул. Мен чоң өскөнбүз. Бул аркасында бир чоңдор бар. Же болбосо бир күчтүү немеге азгырылган да. Бул мындай крупный бала эмес бул, мага эле окшогон бала бул. Бул өзү кыла албаш керек мындай ишти. Кыргыз-тажик чек арасы өткөн жылы тажик тараптын куралдуу кол салуусунан соң бир тараптуу жабылган. 2 жылдан бери Баткен облусунун чек аралаш айылдары чоң кыйроолорго учурап, миллиарддаган чыгымдарга дуушар болууда. Ага карабай жеңил пайда көрүүнү көздөгөн жарандар тарабынан дагы деле мыйзамсыз аракеттер тыйылбай келет. Жергиликтүүлөр да өз алдынча аткезчилерге каршы чараларды көрүп башташкан. Биздин айылыбызда где-то бир 15 миңге жакын эл жашаса, алардын бир бөлүгү контрабандисттер деген атка конуп бөлүнүп, элдин маракелерине дагы жакшы аралашып калган. Анан кээ бирлерине биз күч колдонушка дагы аракет кылып көрдүк, бирок биз өзүбүз органдарга каттап калдык да. А элдин биздин көз карашыбыз өтө тез. Себеби булар Кыргызстандын ичиндеги саткындар ушулар да. Анан буларды биз элге кошпой койгонбуз. Көбүн кошулбайт. Мындай кошула албайт дагычы. Биз андан башка мыйзамды чыгара көрө эле айткенбиз. Атайын кызматтар буга чейин да бир нече аткезчилик иштерди аныктап келишкени менен кармалгандар кайрадан эле мыйзамсыз аракеттерин улантып жатышканын жергиликтүүлөр айтышат. Мындан улам буларды калкалап жаткан тараптарда бар экени шексиздешет. Андыктан тереңликтеп аткезчиликтин башында тургандарды аныкташса натыйжа болот эле деген ойду айтышты. Пикир келишпестиктин агрессиянын аркасынан мындан кийин болбойт деп ойлодук элек. Тилекке каршы дагы эле адамдар кылып атат да, булар эмне дешти дагы билбей калдык. Жөнөкөй адамдар эле кыла албайт муну. Сөзсүз бул чоң адамдар бар да мунун аркасында. Чыкса керек эми иликтөөнүн аркасынан ушуну ачык кылып бардыгыны, башчысы ким болгон, ошолорду да чыгарып берсе жакшы эми. Сөзсүз эле бир бебечерени кармап эме кылбай, ушу башчысыдан бери чыгарып туруп, иликтеп анан элге жарыя кылса жакшы болот эле. Жергиликтүү бийлик буга чейин аткезчиликке каршы күрөшүүдө мыйзамдардын жумшактыгын жүйөө келтирип келишкен. Атайын мобилдик топтор түзүлүп, жолдорго постторду коюшканы менен өз натыйжасын берген эмес. Ушул жылдын 18 июнунда аткезчиликке каршы чаралар катаалдашкан мыйзамга президент тарабынан кол коюлган. Облустук бийлик андан бери сот тарабынан кандайдыр бир чечим чыга электигин билдирди. Бул окуядан кийин да, окуяга чейин дагы биздин кээ бир жарандардын ушундай жолго барып атканы байкалган. Анан акыркы күндөрдө жаңы ушул контрабанда жанагындай кылмыш кодексине өзгөртүүлөр киргизилген. Бул боюнча ошол кармалган жүктөрдү, транспорт каражаттарын баарын тиешелүү тергөө амалдары жүргүзгөндөн кийин сот органдарына өткөрүлүп берет. Ошол жерден чечим чыгат. Аларды мамлекет тарабына алуу же болбосо кандайдыр бир айыппулдар ошолор гана чечет. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы жабылганга чейин эки тараптын соода көлөмү 69 миллион долларды түзгөн. Быйылкы жылы бул көрсөткүч 3,2 миллион долларга түшүп, мыйзамсыз жүк ташуунун көлөмүнүн өскөнүнө себеп болгону да айтылууда. Кыргызстан тарап аткезчиликке каршы чараларды күчөтүүгө багытталган мыйзам кабыл алган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.